Ассалому алейкум, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары жана меймандары! Бүгүнкү 30-июнь күнү кайрымдуулук марафон концертине кайдыгер карабай таш көмүрлүк туугандарыбызга жана меймандарга, жерлештерге терең ыраазычылык билдиребиз. «Кыргыз жаш күч» коомдук бирикмесинин атынан жана ушу болуп жаткан Максат экөөбүздүн үй бүлөсүнүн атынан ыраазычылык билдиребиз. Маданият үйүндө болуп өткөн кайрымдуулук концертинин жалпы отчетун сиздерге маалымат катары бере кетели. Бүгүнкү түшкөн кайрымдуулук марафон концертинен түшкөн сумма 47 000 акча чогулуптур. Терең ыраазычылык билдиребиз. Оорубаңыздар, кошкон салымыңыздар жалпы ошо ишкерлерге жана меймандарга, шаарыбыздын мэрине жана шаарыбызда иштеп жаткан жалпы элине, мэрия тарабына, колдоо көрсөткөн маданият үйүндө кызматкерлерине жалпы ыраазычылык билдиребиз. Ошо биздин «Кыргыз жаш күч» коомдук бирикмесинин атынан ыраазычылык билдиребиз. Оорубаңыздар, аман болуңуздар, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушу милиция иштеген жалпы жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Кимде ким ишкерлердин жалпысына айтпай калган болсом, капа болбоңуздар, ыраазычылык билдиребиз. Оорубаңыздар, аман болуңуздар, бар болуңуздар.